Эгер баягы мүмкүнчүлүк болсо жана каражат маселесин айтып атпадыңызбы, эми каражат болсо, альманах кылса болот да. Форумду алкаганда кино альманах, мисалы үчүн, Ошто болду, Ош жөнүндө, сүйүү темасында же болбосо Ош жөнүндө, достук темасында, ошол катышуучулар менен. Ал туризмди өнүктүрөт, кинону, эми кыскасы, көп да эми анын эмеси жагычы, ушундай сонун да болмок да. Сонун. Лаборатория болсо да. Анан биздечи, Кыргызстанда кичине мындай түшүнүк жок да кинофестивалдар деген. А башка мамлекеттерде, шаарларда өткөн кинофестивалдарда баягы мэрлери колдоо көрсөтөт да, өздөрү каражат бөлүп берет, өздөрү катышат, алар шарт түзүп берет, аянтча берет, ошондой да. Анан атайын бир өздөрүнүн байгелерин дагы берет да. Ушул шаардын мэри ушул кинолорду ал өзү дагы көрүп чыгып, бир мындай акчалай приз бериши мүмкүн дегендейчи.